Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, Чычкан айылынын тургундары! Бүгүн бизде чоң жакшы иш чара болуп турат. Бир жагынан сообаптуулук. Мына, Кыргызстанга белгилүү болгон Бабыш балбаныбыз жерге көпүрө салып берип атат. Ушу айыл өкмөт арасынан терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңе ийгилик болсун. Ассаламу алейкум ва баракату. Урматтуу жамаат, ушул жерге келип турганыңыздар үчүн Алланын баардык жакшылыктары, рахматы силерге болсун. Элибиз, журтубуз тынч болсун. Ушу көпүрөнү ачылып калды. Ушу балабыз ушу эч кимден бир сом сурабай ушу көпүрөнү салды. Алла билсин уулум. Эми көп эле баягындай мактан дебайбы, өзүнчө булуттун үстүнө чыгарып мактасаган болот, бирок ырыя болуп кетет деп коркуп атам да. Ырыя болсо, сабабы тийбеген деген, тийбейт ончо деген ырыбаяттар бар да, уулум. Алла максатыңа берсин, жолуң ачылсын, ушундай бактылуу бол. Иш эки дүйнө, Алла Таала бул дүйнөңө хам, акыретиңе хам Алла Таала абад кылсын. Өзүңө, бала чакаңа Алла Таала, тууган уругу баардыгы Алла Таала түрдүү балалардан, апаттардан, кырсыктардан, жаман касал, жаман көздөн Алла сактасын. Сапарда жүргөн фарзанттарың, сапарда жүргөн жакындарың болсо хам, Алла Таала жакшылыктар кылган болсун. Амин. Элибиз, журтубуз, мамлекетибиз тынч болсун. Ушу ак жолдой көпүрө болсун. Көпүрөчү бир эле биз эмес, эң негизи больницага керек, ооруна керек. Баары өтөбүз, баары өтөт. Круглой сутка боюнча керек. Бүгүн эми мына сүйүнүчтүү күн. Эл боюнча сүйүнүп атабыз. Мына, көпүрөбүз ачылып, ушунун ачылышынын алдында турабыз. Бул көпүрөнүн мааниси өтө чоң. Буну салып берген рахмат. Келип канча сарптар, канча аракат менен болот. Буга канча чыгыныш керек. Ата энесине дагы рахмат. Атаңа рахмат деген гап болот. Ата энеңе рахмат, рахмат, уулум. Не тилесең, Кудайым ошол сени жеткирсин. Бала чакаң менен тынч бол, өмүрүң балант болсун. Ооба. 1 сомго 1000 сом кошулсун. Эми бул азыр молдеке эки ооз. Бул көпүрөнүн мааниси өтө чоң да. Бул Чычканкол эле мааласынын көпүрөсү эмес. Буга Кожокеленден келип келет больницага. Лагландан келет, Ноокаттан келет, дагы көп жактардан келет Кара Себеттен бери. Бул жакшы, эң бир керектүү жерге салдың, уулум. Илайым, ар бир өткөн адам рахмат деп өтсүн, ошо рахматы сага тийсин, а? Молдо айтыңар. Аллаху акбар. Жамалга. Атасына да. Атасына да, баланын. Энесине да. Ата энесине. Рахмат. Оян. Рахмат деген. Элдики бул дүйнө боюнча келип атат. Була жакын эле. Каерден келесиң? Копан айыл өкмөтүнүн атынан Копан айыл социалдык экономикалык өнүгүүсүнө кошкон салым үчүн Чычканкол айыл тургуну жеке ишкер Султанбек Бабырапшан Жамалдинович айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Кеул. Мына. Эме тон болду. Амин. Сарпай кийип жүрө бер, уулум. Молдеке. Бардыңар. Эгерде. Тамак аш кылган, мына жерде кызмат кылгандарга бир дуба бериңер. Амин. Ар бир адам кичине салым кошкондар бар. Алла Таала эмне тилектерин кабыл, Алла Таала эки дүйнө абад кылсын. Буларды Алла Таала кур кылбай өзүнө жакын кылган болсун. Раббана заламна. Рахмат чоң. Жезде. Ана, бисмилля. Самына басын. Басын. Барбы?